Манас биздин тегибиз, эзелтен таза дерибиз. Карачың адамдын баары суктанган Ала Тоо кыргыз жерибиз. Акыйкатты туу туткан биздин арыстан жүрөк элибиз. Улуу коргондун артынан улуу конок келиңиз. Тоже ручная работа. Бул жерде зергер устабыз аялдардын зергер буюмдарын жасап атат. Жасап атат. Бул жерде апаларыбыз шырдак шырып атат. Кийизден жасалган жасалгалар кыргыз элинин байыркыдан колдонуп келет. Өзүңүз байкагандай, боз үйдө дагы кийиз колдонулат. Баатырлар. Баатырлар, алыптар. Сүрөткө түшүп алсаңыз. You can take pictures with our fighters, the traditional way fighters. Султан. Устун ар бир кийимдери ар башка Typical болгон. Dressing is different in seven of our provinces. It has a specific design. Бул мына түлкү ичик болот бул. This is the fox. Аялдар кийет. This is usually Кашкыр ичикти болсо for эркектер women кийишет. dressing. Кыздар мына This is атайын the national кыз dress чач for the деп ladies, for the young, and they usually made эмен өрүшүп the hair cut was that with our neighbors, Kazakh riders, we dusty around these horses. Winter approaching. It has been 2 years ago. And the team will try to stop. Опа! Один-один. One-one. 1-1. Кетти, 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 кетти. Ошону менен Келечек командасы экинчи. 20 жылдан эсен болуп, улуттук оюндарыбызды дагы өркүндөтө бергиле, өстүрө бергиле. Сиздерге чоң ыраазычылык беребиз. Кудайым колдосун, аманчылыгын берсин, жакшылыгын берсин, эл журтта тынччылык болуп, улуттук оюндарыбыз өркүндөп өсө берсин. Омин, омин, омин. Куш таптап, бүркүт таптап, тайган салып, мергенчиликте келген анда эмесе салбуурунчулар менен биздин балбан менен жигиттер парадка өтүп койсун. Ар кандай эрежелер бар, ал жөнүндө дагы айтабыз. Мына салбуурунчулар могу жерде куштарды үндөккө чакыруу жана далбага ойнотуу деп коюшат. Бүркүтчүлөр аттардын үстүндө кандай керемет, карагылачы, керемет, керемет. Жаа атуу боюнча дагы кыргыз эми өзгөчөлөнүп келген. Тигине түшүп кетет, түшүп кетет, түшүп кетет, кетти, тигине түштү. Чыргага, аппа, ой, керемет, мыкты, мыкты, мыкты. Көрдүңөрбү, канчалык ылдамдыкта бараткан, чыргага сүйрөлүп бараткан. Ай, мыкты, мыкты. Биз атайын музыканы өчүрдүк, себеби бир гана кожоюнунун, мүнүшкөрдүн үнүн гана таанып, үнүн гана угуш керек. Мергендер, хуй, охото, аппали, аппали, керемет, мыкты. Ушу каскадерлор боюнча дүйнөлүк чемпионаттарга дагы катышып жүрүшөт, кинолорго тартылып жүрүшөт, билесиңер. Булар Манастын 1000 жылдыгында өзгөчө көрүндү эле ошол убакта. 95-жыл болчу. Андан кийинки, вай, керемет, көрдүңөрбү? 47 самураев, да, 47 самураев фильминде ушу жигит качат, эгерде кыз жетсе, камчы менен чаба чаба, тура келет. Өпкөндү билбегенде менин өпкөсүн жүз эле чаап салышат жетип. Бир сонун шарт болду эле да. Ата бабадан келаткан биздин өзгөчө бир мергенчилик тараптагы ат оюндары, куш салуу, тайган таптоо боюнча дагы кызыктууларын көргөзүштү. Ат үстүндөгү өзгөчө өнөрүн каскадерлорубуз көргөзүштү. Сиздердин алдыңыздарда келип бир.